жылдан кийин 1-сентябрь, демек ата-энелер балдарын окууга алып барышат. Ал эми эң алгач мектеп босогосун атта 1-класска баргандарды 1-мугалим күтүп турат. Өзгөчө толкундоолор менен коштолгон бул мүнөттөрдү унутуп калуу мүмкүн эмес. Эң алгачкы калем сап, дептер кандай сонун. Эмесе атамгасын таанытып, ааламга жол ачкан 1-классты азыркы атактуу инсандар кандай сүрөттөп берет? Чогуу угалы. 1971 жылы 5 жашында эле мектеп босогосун аттаган Кодул жана Ырчык Койбек Калыков өзүнүн 2 жаш улуу бир тууган агасы менен чогуу окуп алган. Быйыл мектепти бүткөнүнө 34 жыл болсо да, 1-сентябрда мектепке барган күнүн унута элек. Жаңы мондай кийимдеримди кийип, ак көйнөк кийсе элек, анда ак көйнөк карашымды кийип, анан болбосон ысык десе да болбой костюмду кийип алдым. Жаңы да үстүнө пиджак костюм кийип анан аябай жасанып дедириңдеп жаңы алып берген сумка ушундай бул эле бол деп шашылып үйдөн анты мынты анан балдар кетип калды мен калып калдым деп как будто мектепке барып парта жетпей кала турган шашкам да анан аябай шашып кетип атсам не болду мектеп алыс да жөө барыш керек анан суу салып кеттик ал убакта бизде мындай кран суу водопровод деген жок эле арык болот чоң арыкта суу агат анан жана арыкка эңкейип суу ичейин деп жетпей анан бутумду талтайтып алып арыктан суу ичип атсам бул жакта күн чыгып турат эртең менен да мен дайыма күндү көргөндө чүчкүрөм да азыр деле ушундай чүчкүргүм келсе күндү карап эле чүчкүрөм анан суу ичип атып күндү көрүп чүчкүргүм келип ас деген бойдо арыкка суу сууга чоң сууну кийим менен кирип туруп алып эле деп ыйладым да анан бакырган бойдон үйгө кетип барсам үйгө барып эле апамдар болсам эмне болду деп сууга түшүп кетипсиң анау мына деп анан кирип волейбол кайра чечип эски шымымды кийип анан бир ак көйнөктү алып кийгизип башка көйнөктү мага эң кызыгы кышындасы мектепке барган кыйыныраак болгон кичинекеймин сумкам чоң пальто деген размер менен алып бербейт эле анда пальтону чоңураак пальто алып берет эле чтобы сен 2-3 жыл кийишиң керек да жеңи узун жак узун кийгемин өтүктү кийгемин анан тумакты кийип анан мектепке эртең менен жөнөйбүз да кыштын күнү күн кыска болот да таң караңгы болот да анан бизден 4-5 үй нары бир модушава деген мен аяшатам ошолардын ити бар чоң ити ушул ит күнүгө мени күтөт да мен эртең менен кетип баратканда ошол ит күтүп турат ал мени каппайт кар да кар ушунчалык кар калың анан тоңуп калат эле кар мени көтөрөт эле да мисалы карга бутун кирбейт анан мен тээтиги поля жак менен өтөйүн дейм да жолдо ит турат да анан бул жак менен поля менен кетип баратсам аябай бөжөңдөп көрбөй калсын деп кетип барсаң все равно билет да барып балпаңдап барып мени жыгытып коет жыгытат да анан мен ыйлаймын жатамын кетип калат күтүп турат мындай тиштеп неме кылбайт да чоң ит да ойнойт да анан тиштебейт ал дагы көнүп алган ошого мен эртең менен ыйлайм дагы анан кийин ыйлап кет десем нары барып туруп калат кайра бөжөңдөп качып баратсам дагы ошентип барып жыгытып коет ошол иттен өтүп кетиш жолдон мен үчүн аябай чоң проблема да дагы жакшы баардыгын эмнеси өзгөрдү ушул 1-сентябрь дегенде өзгөртпөдү да ушуга сүйүнөм мен себеби канча деген майрамдар жоголуп кетти да ал мезгилде окуучу кыздар кызыл жагоо тагынып ак чакалуу форма фартук кийип мектеп деген чоң дүйнө менен таанышуу үчүн жөнөсө алып баруучу Нурзат Токтосунова башкалардан өзгөчөлөнүп ак көйнөк кийип барган эсинде биринчи эле күнү ошол 1-сентябрда мен ээрчитип барганда самолет көйнөктөп койчу элем менин тай эжем раматылык буйганда эжем тигип берген ал аппакайына мындай көйнөк болчу да анан ошону кийип барып ушундай толкунданып анан эшиктин астында карусельдер аябай көп экен да мен ага чейин эми карусельдерди деле көргөн эмес болсом керек анан аябай кызыктым да анан аябай кызыгып ошого ойнойюн деп анан кийин ойлоп көрсөм Рустам деген классташым экен мени мындай айландырып карусельден анан мен токто десем болбой жыгып салган да анан
ага чейин жаан жаап, мен баткака түшүп калгам, апапага көйнөгүм менен. Ошон үчүн аябай бир ыйлаган бойдон үйгө кеткен эмесинде да, анан негизи биринчи класска чейин саат эми баягы эртең менен барасың да, анан дароо эле жыгылып калып, чоң баягы чогулушка чейин эле жыгылып калып, үйгө кетип ыйлап ошоюнча барбай койгом да. Анан негизи биринчи класска чейин 5 жашымда эле жазганды окуганды билчүмүн. Анан баягы кызыктуу окуялар дегенде аябай күлкүм келди. Мен эжелердин бир бирине жазышкандарын окуй алчумун. Анан ал убакта телефон жок да, бири бири менен байланышкангачы, анан каттарды жазып жиберишчи, анан баары мен окучумун. Анан ошон үчүн бир аз партизаныраак болчумун десем дагы болот окшойт. Келечектеги алып баруучуга А тамгасын тааныткан биринчи мугалиме окуучуларына абдан жакын болгондуктан башка мектепке которулам дегенде Нурзатайым классташтары менен чогуу ыйлаган экен. Тойгонова Калия раматылык эжебим каза болуп калды. Эжебизди ушунчалык жакшы көргөндүктөн 3-классты окуп жүргөндө шаарга кетти да, Каракол шаарына кетти. Түптүн ичке суу айылынан биз кетирбей ыйлаганыбыз эсибизде да. Демек мугалимге ушунчалык жакын болуп, биз анын эртең менен үйүнө чейин барып, анан үйдөн мен анын сумкасын көтөрүп алып мектепке чейин келчүбүз да. Анан ушул убакка чейин сөзсүз түрдө баягы кийин дагы көп мугалимдер болот, бирок биринчи мугалимибиз аябай менин эсимде аябай жакшы калды да. Ал эми чыгармачылыктын чыйыр жолуна билек түрүнө киришип иштеп баштаган коңур үндүү ырчайым Айпери Кулбаева болсо Жалал Абад областындагы Аксы районуна караштуу Жерге Тал айылынын орто мектебине барган. Ал убакта эми биз биринчи класска барган учурда 11-чи класстар белек беришет эле, биз гүл көтөрүп барат элек да. Анан кийин мен негизи 6 жашыман окугамын, ошондуктан баягы жоошта болгом да, тартынчаак болгом. Ошон үчүн гүлүмү бере албай калсам керек дейм да. Башкалар жүгүрүп барып гүлдөрүн берип белек алып атышат да, а мен унчукпай эле турам. Ошентип гүлүмү эч ким албай калып кеткен да. Анан солуган гүлдү көтөрүп үйгө капыл болуп келгем да. Аябайчы, апама мага эч ким белек бербей койду, жакшына гүл жасап бербедиңер деп таарыныпчы. Анан менин ата энем да мугалим болгондуктан ушу 6 жашыман берип коюшкан. Ошон үчүн баягы белек ала албай үйгө капа болуп келгеним азыркыга чейин көз алдымда турат да. Эстесем башкача болуп кетем, ыйлагым келипчи. Эми ошол учурда бир өзүнчө ошол нерсе кызык болгон да. Кудайга шүгүр, жакшы окудум, бир да сабак калтырбадым, жалаң бешке окудум. Ал эми мага А тамгасын тааныткан Мадишева Гүлүпа эжеке болду. Ачыгын эле айтып коюш керек, ал убакта кичине баягы жетишсизраак учурлар өткөн да. Ошондо мен эсимде калганым баягы ар кандай түстөгү токулган жемпирлер мода болчу ошол убактачы. Анан эжемден калган ошол жемпир бар эле, ошол жемпир дагы азыркыга чейин көз алдымда, ошону менен түшкөн сүрөттөрүм бар. Анан эң 1-сентябрга кетип атканда ошол алып берген кофта юбка эсимде калган, апам алып берген кофта юбка, ак кофта, кара юбка кийип, кийин анан эжемин эле ошо форма фартуктарын кошо кийип ушинтип чоңойдук да. Ырчы Сиязбек Искеналиев дагы мектеп менен 6 жашында таанышкан. Себеби бала бакчага барып жүргөн ырчыны 6 жашында болду карай албайбыз деп ал жактан чыгарып коюшат. Ошентип 1-класска 1-сентябрда эмес 10-сентябрда барган экен. Эл катары сумка көтөрүп барган жокмун, чын айтам, баштык көтөрүп алчумун. Мындай саймалуу баштык кылчу кичинекей, ошо көз алдымда турат да кичинекей болгон. Салый деген эжеке алган, салый деген эжеке азыр деле бар. Мындай сымыктанам ошо жерден бүткөн. Анан ошо айылдаштарым айтып калат, ошо эртең менен баягы суудан өтүп кетесиң да эртең мектепке баратканда, анан күнүгө китеп бетиңен түшүшмөстей мынтип алып жаттап алып кете берчүмүн деп мынтип китепти окуп коюу, кете берчүмүн, кете берчүмүн, эмектеп жетип калчумун да. Мен кичинекей болчумун аябай элечи, анан 1-партага отуруучу. 1-класста ошо жанында мындай келип жанында Назгүл деген кыз отурчу эсимде. Анан Назгүлдү жакшы көрөм мен, ошонун жанында отурам мен, кийин чоңойгондо ошону алам деп эле жиже берчүмүн. Азыр эстесем күлкүм келет. Мындай балалык баяу сезим да, чынын айтканда. Баягы ата энем магазинде иштешкен да. Анан мен мисалы үчүн ошо Мантыш айылында өссөм, айылынан соң ошо Мантыштагы магазинде неме кылчу да, барып продукты саткан, продуктовый магазинде, азык түлүк магазинде иштеп калышты. Анан барып эсимде да, ошо 1-класс болушум керек, ошо комуз кружогуна барып дагычы. Анан кыздарга, ошо кыздар баягы чоң чоң кыздар болуп чогуурабыз да, мисалы 5-6 класста ошонун баарына печенье ташып берчүмүн, майлуу печенье.
Bir gün ушундай бир чөнтөгүмө момундай жийип турмун, майлы печенье. Анан май мындай чыгып калат да. Дайынчы. Анан баа жүгүрүп баратып, чалым жыгылып топурака оонуп калган. Эсинде анан шымдын бар жарап аягылган билем. Ошо 1-класс болушум керек, 1-2 классым болушум керек. Ай ошондой эле кыздардын көңүлүн алчумун.